Салам, достор! Бүгүн мен 16-каталогдун жыйынтыгы менен өзүмдүн доходумду, кирешемди алдым. Значит, мен ушунча алган болсом, силер дагы алганга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Бул бизнести, бул проект менен жаңы баштаганымда мынанча акча зарабатывать эттим, мындан азыраак даже. Андан кийин мынча, андан кийин мынча, андан кийин азыр мынча, азыр ушунча. Премиялар менен кошкондо намного көп. Мен айлык менен, айлыкка иштеп жүргөнүмдө, кассир болуп, повар болуп, кассир болуп иштегенде мынанча айлык алат элем. Повар болуп иштегенде, так, мынанча алат элем. Канча, 40 000 или 30 000? 35 000. 35 000. Бирок мен ушул ишти, кассада иштеп жүрдүм, кийин повар болуп иштеп жүрдүм. Ден соолугума байланыштуу повар болуп иштей албай калып, кассир болуп иштеп жүрдүм. Ошондо мынча акча ала албай, мынча акча алып калдым. Бирок эртең менен уборкада иштеп, кошумча иште, эки ишти иштеп, мына кошумча ушунча акча иштеп жүрдүм. Квартплатама, жол киреме, жеген ичкениме, кийим кечегиме кетет. Дагы документке, ал бул майда чүйдөгө, баскан турганга кетет, жеген ичкен. Ошону менен ушунчадан акча калып жүргөн. Мен ушул акчадан биринчи келгенде Орифлеймден, бизнесимден мынанча акча доход алдым. Ушунча акча доход алгандан кийин мен эчтеке расход кылбай эле ушунча доход алгандан кийин ойлондум дагы: мен ушул акчадан баш тартып, мына акчаны алып, ушуну көбөйтүүгө аракет жасадым эле. Азыр эми мына ушунча акчаларды алып атам. Силерде дагы мүмкүнчүлүк болот, бар, куттуктайман менен. Себеби дегенде, башында аз акча алсаңар дагы, мындай акча алууга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Азыр эми бул жерде мынакей 200 000ден ашык акча. Бир жылда алдыңызбы же бир айдагы акчаңызбы? 21 күндөгү акча. Мен мындан да, кудай буюрса, мындан дагы эми мынча акчам мынча болсо, анан кийин барып мынча болсо, анан кийин барып мынча болсо, анан барып көбөйүп, анан барып туруп ушунун баары болуп аткан болсо, эми ушул акчам дагы көбөйөт. Решать вам, друзья. Бүгүнкү жасап аткан аракеттериңер эртең силерге эмне алып келип атат? Бүгүнкү алып аткан акчаларыңарды эртең ала аласыңарбы? Бүгүн туура жолдосуңарбы? Мен айта албайм, мен туура жолдомун, именно ушул жолду бассаң туура болот деп айта албайм. Бирок чечимди чыгарчу өзүңөрсүңөр. Мен 8 жыл мурда чечимди чыгарганмын. Бүгүнкү күндө мына ушунча акчаларды алып атам. Мындан сырткары чет мамлекеттерге саякаттарым бекер. Биздин проект, менин командам менен биздин проектибиз, биздин проектке кошул. Через Акча тап через интернет. Можешь, тилдерин билген болсоң, башка мамлекеттерде дагы, пока тилин билген мамлекеттерде иштеп туруп, биздин проект менен бирге бекер саякаттарга барууну үйрөтөбүз. Биздин проектке кошул, биз менен бирге саякатта, мындай акчаларды зарабатывать.